Туганар, силерге кайрылып коюн. Тилекмат Куренов аттуу ысым менен таанымал жарандык активист жана блогер Тилекмат Кудайберген уулу бир нече күн мурда кармалган. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматында анын социалдык түйүндөрдө жазган билдирүүлөрүндө бийликти күч менен басып алуу жана массалык башаламандыкка чакыруу белгилери байкалган. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, соттук лингвистикалык экспертиза дайындалды. Белгилей кетсек, кече Свердлов райондук сотунда активист Тилекмат Кудайберген уулунун бөгөт чарасы каралган. Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунун 2021 жылдын 17 мартындагы токтому менен шектүү Кудайберген уулуна бөгөт коюу чарасы катары бир айлык мөөнөткө 2021 жылдын 15 апреліне чейин камакка алынды. Буга катар Камчы Нурбек аттуу активисттин кармалышы боюнча дагы маалыматтар социалдык түйүндөргө таркады. Бул тууралуу Жеңиш Молдохматов маалымат агенттиктердин бирине билдирди. Цитата: анын кайда экени белгисиз, биз аны табып чоо жайын билүүнү жактоочулардан сурандык. Юристтер менен жарандык коомго кайрылам. Айланабызда болуп жаткан нерселерге байкоо салып турушсун. Бирок укук коргоо органдары Камчы Нурбек уулунун кармалышы боюнча маалыматты тастыктаган жок. Айрым жарандар Тилекмат Кудайберди уулу саясий негизде кармалды деген пикирин билдирүүдө. Бирок саясатчылардын айтымында активистке тергөө ишинин башталышы саясий куугунтук деп эсептөөгө болбойт. Өлкөдөгү кыйын кырдаалда Кудайбергеновдун чакырыгы орунсуз дешет серепчилер. Эми саясий куугунтук деп эсептөөгө болбойт. Бул негизи элди чындыгында элдин ынтымагын, биримдүүлүгүн, стабилдүүлүгүн чын жүрөгү менен ойлогон адамдар мындай кылбайт да. Эксперттердин айтымында саясий куугунтук жөнүндө сөз болушу мүмкүн эмес, анткени мамлекет башчы өзү оппоненттерге каршы күрөштү. Мындай кадамга жол берилбестигин бир нече жолу эскерткен. Азыр саясий куугунтук жок азырчы. Чындыгында эгер саясий куугунтук болсо, эгер Жапаров президент деле айтты го, саясий куугунтук азыр өзү деле айтып атат, өзү деле көп болот, эл деле көбөдү агачы. Саясий куугунтук болсо такыр башкача болот. Саясий куугунтук болгон кездерди да көргөнбүз. Азыр болсо андай нерсе жок да. Просто айталы деген сөз бул тартипке баш ийиш керек. Тартип болбосочу мамлекетте өнүгүү болбойт эч качан. Президент буга чейин Азаттык радиосуна маек берип жатып, өлкөдө саясатчыларга, журналисттерге карата саясий куугунтук болбой турганын баса белгилеген. Ал буга байланыштуу сотторго, укук коргоо органдарына да эскертип жатканын айтып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин мурдагы башчысы Абдил Сегизбаевдин ишине дагы токтолгон. Саясий куугунтук азыр барбы, жокпу? Абдил Сегизбаев боюнча бул шайлоого чейин эле козголгон кылмыш иши бар болчу. Бирок ал ошол шайлоого катышканда билесиздер да баягы кол тийбестик укукка ээ болот. Анан өзүн элге көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк пайда болот. Бул ушундай болгон. Мен шайлоо учурунда эле айтып жүргөм, эсиңиздер да болсо керек. Иш козголгон, бирок кандидат болуп кетти. Анан биз аны эми биз мурункудай куугунтуктагыбыз келсе, шайлоого жеткирбей эле камап койсок болот эле да, куугунтуктасак. Биз айттык, иши далилденсе анан кийин камагыла деп мен айтып атам баарына тең. Сотторго дагы, өткөндө соттор менен дагы сүйлөштүк. Ар бир чыгарган чечимиңер үчүн керт башыңар менен жооп бересиңер деп. Тергөөчүлөргө да айтып атабыз. Оперативниктерге да айтып атабыз. Ар бир кылган ишиңерге керт башыңар менен өзүңөр жооп бересиңер. Мындан ары куугунтук болбойт деп. Президент белгилегендей, Кыргызстан демократиялык мамлекет бойдон калат. Өлкөдө сөз эркиндиги менен маалымат каражаттардын кызматкерлеринин коопсуздугу сакталат. Мэри Азимжанова, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.